Арбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мен Сейтек Ачкынбаев, саясат жана турмуш көрсөтүүсүн, кийинки көрсөтүүсүн чыгарган отурам. Өзүңүздөр билгендей, 2017 жылы Кыргыз Республикасынын тагдыр чечүүчү президенттик шайлоосу алдыда болгону турат. Ага каратай кандидаттардын платформасын, программасын тез түрдө талкуулайлы деп отурабыз кайрадан эле. Бүгүн Темир Сариевдин ошол спичинин негизинде анын сөздөрүн бүгүн анализдеп талкуулайлы деп отурабыз. Ал үчүн бүгүн студияга бизге бир нече коноктор келип отурат. Аларды эмесе чекеден тааныштырып кетейин. Оң жактан Лондон экономикалык мектебинин бүтүрүүчүсү биздин Элнур Айым, кош келипсиз. Андан кийин оң жактан дагы Алмаз Исанов, Темир Сариев мырзанын өкүлү конокто, абдан белгилүү коомдук ишмер Эдил Байсалов. Маңдайымда болсо Америка университетинин профессору Эмил Жороев. Жанында болсо Кент университетинин илимпозу Эмир мырза. Кош келипсиздер. Эмесе талкууга киришели. Жакында эле Темир Сариев өзүнүн шайлоо кампаниясына мынандай даярдыгын эмес, өзүнүн курултайын чогулушун өткөрүп, президенттик шайлоого бара турганын билдирди дагы. Ошол учурда ал мындай кайрылуу кылып спич жасады да. Ошол спичинен ал киши 3 максатын атап өттү. Уктурсак, ал айтат, өлкөдө мен темирдей тартипти орнотом, башкача айтканда мыйзамдын үстөмдүгүн орнотом дейт да. Экинчиси, өлкөгө руханий кайра жаралууну алып келем дейт. Кайра жаралуу деп эмнени айтып атат экен деп чечмелегенин карап көрсөк, ал айтат, биз бирдиктүү улутту, бирдиктүү элди, бирдиктүү мамлекетти курушубуз керек дейт да. Үчүнчүсү, ал улуу кыргыз кыялы деп айтты. Андан сырткары дагы ал киши күчтүү экономиканы өнүктүрүү деп ошол жөнүндө сөз кылды. Анан улутка кайрылам деп да сүйлөдү да. Ал улутка айтам деди. Улутка айтам деп атып, ал улут деп эмнени түшүнүп атат? Ушу сыяктуу бир нече бизди кызыктырган суроолор бар да. Андан сырткары Темир Сариев дагы өзгөчө мындай фокус кылып, мен бажы биримдигине болгон интеграцияны мындан ары дагы күчөтөм дегендей кылып айтты да. Эми сөздү азаздан тезистик жактан кирип кете берели. Биринчиси, ал киши айтты, мен темирдей тартипти орнотом деди да. Темирдей тартипти орнотом деп атып, анын чечмелөө иретинде мен мыйзамдын үстөмдүгүн, rule of law деген нерсени орнотом дейт да. Верховенство законун алып келем дейт да. Бул чын-чынына келгенде, бул политологияда темирдей тартип менен rule of law, мыйзамдын үстөмдүгү деген бул эки башка түшүнүк эмеспи? Бирок эмне үчүн ал киши бул эки башка түшүнүктү бир жерге кошуп айтып атат да. Мага кызык болду. Сиз, Алмаз мырза, ошол жөнүндө кыскараак бизге түшүндүрүп берип кете аласыз? Сейтек мырза, здесь сразу я должен уточниться, чтобы у нас была более четкая картина. Дело в том, что мы принимали непосредственное участие при написании его речи на съезде. Акцентировалось все на 3 точки. Это первое — порядок, как вы и сказали. Второе — это интеграция. И третье — это обновление. Вот с этих 3 позиций я предлагаю начать дискуссию. Ошол жерде ошо биринчисинде айтып атат да. Темирдей тартип. Мен себеби ал видеону мен кыргызча вариантын уктум, Темир Сариев мырзанын сүйлөгөнүнчө. Ошонун гана цитаталарын айтып атам да. Темирдей тартип бул ошол учурда мыйзамдын үстөмдүгүн деп атат да. Верховенство права деди. Давайте начнем дискуссию с того момента, что наверное, каждый этап избрания нового президента несет как бы более глубокое понимание концепции. В данный момент то, что мы называем порядком, мы можем, так сказать, обрисовать рамки. Да? Вот, бывает коллизия, когда мы начинаем менять законы под людей. Нужно исправлять это, надо меняться под законы.
Вот это очень важно. И очень часто юридические эксперты, они спрашивают, не какие у вас законы, а исполняются ли они. Понимаете, чтобы узнать, насколько эффективен закон, его прежде всего надо исполнять. И закон должен быть одинаковый для всех, вне зависимости от статуса или толщины кошелька. Вот это короткий посыл, который мы хотели донести. Конечно, есть детализация, если интересно, мы туда пойдем дальше. Сөзіңізге аралжы, Қытайдағы мыйзамдылықтың үстемділігі қаншалық бізге ошол Сариевтің сөзі бойынша, ойы бойынша, программасы бойынша бізге ишке аша тұрған ошол модель болып саналады. Мысалы, Қытайда мыйзамдылық орын алған, сіз айтқан так эме кылышат. Бирок анын ичинде да бир суроо бар, бул мыйзамдардын канчалык деңгээлде адилеттүү ишке ашышы, мисалы, кылмышка тиешелүү болгон соразмеримость деген түшүнүк бар. Ну, очень важный аспект, конечно. Я выскажу свое личное мнение. Вы знаете, к этим годам я пришел к убеждению, что нет моделей для подражания. Мы должны найти именно кыргызский путь, кыргызское понимание мировоззренческое, как мы относимся к закону. Мое личное мнение, что закон должен нести улучшение жизни. Есть такое понятие good faith, то есть добрая воля. И именно в этой интерпретации все законы должны реализовываться. Сейзек мырза, рахмат, биринчиден ушул Next TV жамаатына бизди чакырып ушул катыштырып атканыңарга. Албетте эң өтө маанилүү суроолорду көтөрүп атасыңар. Бул бүгүн ошол кезек Темир Аргынбаевдин программасын жана талапкерлигин талкууга алып атабыз. Бул жерде Алмаз Насрединович менен биз талкууга катышып аткандан кийин биз орусча деле суроо койсок болот. Эркин кайсы тилде сүйлөсөк боло берет? Биринчиден, Темир Аргынбаевич жаңы талапкер же жаңы саясатчы эмес. Ал кишинин кандайдыр бир биз буну кылам же буну сунуштайм же буну боол жерин кыйратам дегенден мурда биз мурдагы өтүп басып келген жолун карашыбыз керек. Анткени бул киши 5 жылга жакын биздин экономика тармагын тейледи. Жанагындай өкмөт жетектеди. Ошондуктан мурунку баскан жолун биз талкуулашыбыз керек да. Мына мисалы Темирдей тартип деп атат. Темир Аргынбаевдин бул койгон маселеси менин оюмча биздин коомчулуктун азыркы талабына жооп берет. Анткени негизги бизде азыркы проблемабыз биз демократия деп атып, демократиянын толугу менен башка нерсеге бир алмаштырып алдык да. Азыркы учурда эч кандай тартип жок. Демократия деп алып болгондо дагы уюшулган кылмыштуулук, организованная преступность. Сейчас правит бал организованная преступность. Сейчас, значит, лидеры ОПГ гуляют на свободе. Больше того, они превратились в некоторых арбитров, источников просто каких-то более-менее справедливости и устанавливания какого-то, значит, каких-то гарантий. И поэтому, конечно, те лозунги, которые поднимает, например, кандидат Сариева, отвечает нашим требованиям, в смысле требованиям времени. Но что мы понимаем под значит, порядком? Меня, например, пугает, вот, чтобы мы за этим лозунгом как-то вот какой-то популизм у нас может быть обеспечиваться, да, что-то такое, но что конкретно, допустим, наш уважаемый Темир Аргынбаев сделал, например, по такому проекту, как «Безопасный город». Допустим, он был премьер-министром, и при его руководстве, когда он руководил именно правительством, прям даже несколько раз проводился тендер. И что мы видим? Этот тендер он не был осуществлен.
Так почему мы должны сейчас верить Темиру Аргимбаевичу, не способному тогда внедрить проект «Безопасный город», просто не обеспечившему тогда порядок, он, Министерство внутренних дел, полностью его подчинение находилось, можно ссылаться там, что другие органы находились в другом подчинении, да? Вот он, почему, что ему мешало тогда обеспечить железный порядок? Можно вкратце резюмировать ваш вопрос? Вот, пожалуйста, назовите основные достижения правительства Сариева в обеспечении общественного порядка? Период его руководства, правительства. Ну, я честно скажу, что у меня полномочий отвечать на этот вопрос нет. Я скажу свое мнение. Мы все понимаем, что премьер, которого назначает, он назначенец. Он управленец, скажем так. Для выполнения глубоких реформ всегда нужен политический капитал. Нужен мандат от народа. Не будем скрывать тот факт, что мы живем в стране, где в силу определенных причин президент остается большим авторитетом даже в хозяйствующих вопросах. Поэтому деталей вопроса, который вы задали, я не знаю. Но я хочу сказать, что со времени начала работы моей команды с ним, он слушает и он слышит. Ну, они всегда так. Предвыборная кампания всегда слушает и слышит. Абдан жакшы. Эмесе деме. Эмил Жороев мырзага суроо бергим келет да, ушул эле өңүттө да. Мисалы сиз илимпоссуз, бизге түшүндүрүп бере аласызбы? Темирдей тартип менен мыйзам үстөмдүүлүгү дегендин экөөнүн айырмасын жана кантип түшүнөсүз сиз? Сейтек мырза, биздин Кыргызстандагы саясат практикасында эки сөздөн колдонуп келатат да. Сиз азыр бул эки башка нерсе да, чынында. Эки башка нерсе дегенде албетте темирдей тартип деген эми мындайча айтканда метафора. Кантип бир илимий термин деп айтсак болбойт. Бирок азыр кыстыра кеткендей, темирдей тартип дегенде сөзсүз түрдө аналогиялар жана Кытайга окшогон мамлекеттерге карап кетет. Түндүк Корея бар, Иран бар, жана башкаларга. Бирок менимче мен кайсы бир деңгээлде түшүнүп турам да. Темир Аргимбаевич болобу, башка кандидаттар сөзсүз чыгат. Баарысынын негизги ойлордун бири ошо мыйзам үстөмдүгүн орнотуу болот. Мыйзам үстөмдүгүн орнотуунун мындай популярдуураак, жупунураак сөз менен айтканда тартип. Мени кызыктырган нерсеси бул ушуну орнотууда бул кандидат болом деп жаткан кишилер мыйзам негизинде, азыркы кездеги бар мыйзамдын негизинде өздөрүнө жооп берип атат. Кандай түрдө ушундай иштерди аткарам деген мисалы үчүн. Жана буга чейин эки талкууланып кеткен ушул көрсөтүүдө кандидаттар ачык айтты. Биз могу азыркы кездеги баш мыйзам менен макул эмеспиз. Эми ар кимиси өз-өзүнчө. Темир Аргимбаевичтин бул маселе боюнча азыркы кезде позициясы айкын эмес экен, аныктаган жок. Темирдей тартипти азыркы ага берилген ыйгарым укуктардын менен президенттин ыйгарым укуктары менен кантип орноштураларынан мен бир аз кызыктар болуп турам. Бул дагы Эмил мырза, бул жерде дагы айтылып атпайбы, саясий капитал жетишпейт, мандат болуш керек депчи. Ошол жакта премьер-министр болуп турганда, мисалы, да? Премьер-министрдин укуктары, мисалы, конституциялык полномочиялары президенттикинен дагы көбүрөөк. Мурунку конституциябыздан өзгөчө, азыркы тигил сентябрдан кийин дагы. Анан кийин ошол жерде премьер-министр, толук кандуу премьер-министр болуп иштеген Темир Сариев орнотулбаса, колунан келбесе, анан жанагындай символикалык президент болуп турганда орнотулабы? Ал кишинин жанагындай жогорку кеңеште партиясы болбосо, кандайдыр бир фракциясы да болбосо, премьер-министрдин колунан келбей турганда президент болуп кантип орнотмок эле Темирдей тартипти? Менде суроо да. Анда азыр мейли анда сөздү кайра кийинки этапка жылдыралы.
түшүнүктүү болду. Негизи мен бул эмне үчүн бул суроону берип атам? Себеби макул, эгер бир учурда мен макул болом да, эгер сиз айткандай темирдей тартип менен мыйзамдын үстөмдүгү деген сөздөр эгер синоним катары колдонулуп аткан болсо, анда бул жерде мыйзамдын үстөмдүгү rule of law аткарылып атыптыр деп макул болмокмун да. Эгер бирок чынында бул сөздөр эки башка да. Мисалы деген темирдей тартип мында Түндүк Кореяда бар, сиз айтып кеткендей Иранда бар. Бирок мыйзамдын үстөмдүгү жок. Себеби дегенде мыйзамдын үстөмдүгү деген бул вертикалдуу өзүнө мындай бирин бири текшерип турган үч бийлик бутагы да булчу. Бул эң биринчи кезекте бул сот системасынын көз карандысыздыгын айтабыз негизиненчи, мыйзамдын үстөмдүгү деп. Бул ушул жөнүндө сөз болуп атабы? Бирок өлкөнүн ичинде андай деле темирдей тартип болбосо деле, бирок мыйзамдын үстөмдүгү соттор көз карандысыз болсо бизге жетиштүү болушу мүмкүн да, мүмкүн. Мисалы деп атам да. Ушул мааниде айттыбы? Я здесь, наверное, сразу откорректирую то направление дискуссии, которое сейчас нарисовывается. Я бы выбрал, раз мы применили английский язык, синоним для темирдей тартип, наверное, order. Rule of law эмес, да? Да. Вы знаете, что это слово обозначает целый спектр. Начинается это с порядка и заканчивается приказом. Анда демек вертикалдуу бийликти орнотом деп атыптыр да, үстүдөн төмөнкүгө айтат, сен ону кылып болбосоң жумуштан кетесиң деп. Чуть дальше продолжу, да, если можно. Да, не прерывайте вот тот стиль, да, который я начал. Здесь ситуация такая. Давайте нарисуем себе вот визуально треугольник, да. Одна вершина — это будут наши правоохранительные органы, допустим, милиция. Другая вершина — это судьи. И третья — это прокуратура. Именно понятие порядка касается всех трех углов. И мы видим опыт Украины, мы видим опыт Грузии, где именно наведение порядка, это полное обновление состава ДПС, да, по-моему, они называются, привело к значительным изменениям в сфере существования. Да? Чтобы вы понимали мой взгляд на эти вещи, я в прошлом физик. Электричество возникает при возникновении магнитного поля. То есть электроны движутся хаотично. Но когда появляется именно это поле, все электроны начинают двигаться в одну сторону. Именно вот этот синоним мы и вкладывали в понятие порядка. И это больше ордер. Анда сиздер мамлекетти мен түшүнгөндөн мамлекеттин ичинде тартипти курабыз дегенде бүт мамлекеттик структураларды реформа кылам деген мааниде айтылып атат да. Мындай state building деген нерсе. Вы же сами подчеркнули, что компетенция президента по существующей конституции, она ограничена. Вот в рамках этих компетенций, то есть прав, мы и закладывали порядок. Это касается, я извиняюсь, одну минуточку. Это касается и антикоррупционных мер. Вот, допустим, антикоррупционная служба, да, АКС, оно сейчас занимается преступлениями, на мой взгляд, не настолько важными. Есть более топовая коррупция, я бы сказал. Это 200 человек в стране. Это президент, премьер-министр, депутаты, министры. Ну, скажем, их 200. Ресурсы этой службы 50-60 человек. Ну, нормальная логика говорит, что лучше направить вот контроль этот на топовый сегмент, на людей, от которых зависит решение государственное. Почему бы не вести декларацию о налогах, о доходах, то есть? Почему бы не заставить их жить только на зарплату? Почему бы не устроить тотальную слежку вот этого сегмента? Как говорится, порядок начинается с головы. Если вот этот международный опыт будет применен, я верю, мы добьемся больших успехов. Извиняюсь, вы что сказали? У меня был вопрос по взглядам и планам нашего уважаемого Темира Аргимбаевича по конституционной реформе. То есть он удовлетворен теми полномочиями или в его программе как-то закладывается конституционная реформа?
Я бы предложил нашу дискуссию удерживать в рамках. Я не могу за него говорить. То есть программа... вы можете пригласить его, я уверен, что он придет. И именно свое намерение, будет он менять Конституцию или нет, он озвучит. Моей компетенции не хватает. Да. Я могу. Алмаз Мырзанын азыр өзүн билгени боюнча түшүндүргөнүнө таянсак азыр. Бирок сиз Темир мырзанын азыр сиз өкүл катары келип аткан үчүн биз сизди ал киши менен ассоциациялап атабыз да, кантсе дагы. Сүйлөшкөн негизи бирок Алмаз Мырза айтпадыбы башында жана спичти даярдаганда толук бойдон катышып ошондо неме кылдык. Эми талкууланбаган маселелер болсо албетте легитимдүү маселе, ал билбегенден кийин чечиле электир. Бирок ошо талкууланган маселенин арасында ушул порядок, тартип же ордер болуп аткан болсо, немистерде ордун мурзайын деген да жаман сөзү бар. Жакшы сөз. Жакшы сөз. Бирок анда жана баштаганда биз мүмкүн башка жанагы туура эмес буттан тура койгондурбуз мүмкүн. Демократия деген сөздү айта коелу. Анда Темир Аргенбаевичтин сөзүндө негизи эле платформасында демократия деген бул чоң маселе катары турбагандыр анда. Туура. Демократия ал үчүн экинчи иреттеги маселе экен. Бул аженда турбайт да бул маселе. Понимаете, есть такие слова: пройти путь и знать его. Это разные вещи. Вот здесь мы должны четко понимать, что демократия сама по себе, она не приводит к большим результатам, если не исполняется закон. То есть, опять же, хаос и схожее состояние наших некоторых теоретиков, которые говорят, что это и есть демократия, что какими-то, ну, давайте я продолжу, да. Мы как бы не сможем прийти к демократическим преимуществам, не исполняя закон, скажем так. То есть демократия как сама по себе, в сути, она и подразумевает, что закон выше любого гражданина этой страны. Просто так как я задал вопрос, можно я как бы дополню свою мысль тогда? Просто на самом деле демократия, она вообще в мире вообще на сегодняшний день, и в том числе в Кыргызстане, она в таком уязвимом состоянии, потому что все, что происходит плохого, можно как бы слить на демократию. Это вот то, что, к чему приводит демократия. Естественно, знающий, понимающий человек должен понимать, что в Кыргызстане во всем том, что в хаосе, как вы сказали, в неразберихе и беспределе, демократия ни при чем. То есть это то, что мы сотворили, говоря или притворяясь, что мы строим демократию. Но взаимосвязь между демократией и законом — это довольно сложная вещь. Теоретически оно очень много обсуждалось, и в практике это приводит к самого разного рода режимам управления. И поэтому мне кажется, это довольно фундаментальный вопрос, к которому лидер или человек, готовящийся стать лидером, он должен иметь четкое понятие. Как это готовящего стать лидером? Послушайте, Темир Сариев, я уже не хочу говорить про его предыдущую историю. Он был одним из тех людей, которые 7 апреля 2010 года несут ответственность за ту присягу, которую они дали всему народу. Атамбаев, Отумбаева, Сариев, Текебаев. Вот они, это верхушка временного правительства. И они пришли на большой крови и дали клятву, что они притворят вот эти все реформы. Тогда уже мы обсуждали Грузию. Тогда мы обсуждали все эти лозунги. Почему Темир Сариев не смог этого сделать? Давайте ответить на этот вопрос. Эдил мырза, түшүнүктүү. Негизи мурдагы жолу дагы негизинен биз кайсы бир саясатчынын спичин талкуулап атканда мындай пикир болду, туура. Ретроспектив, артка кылчайып көрөлү. Чынында ал саясатчы мурда кандай жолду өттү, ошонун эмне кылып келди эле, анан бүгүнкү айтып аткан сөзүнө, мурдагы кылган ишине карап баа берсек, ишенсек болобу, болбойбу деген суроону берип атасыз да. Негизинен бул дагы маанилүү деп ойлойм да, бирок аны оюмча эми элдин өзүнүн эркине койсок болот экен да. Эгер ишенем, элди алдап эле жүрө беребиз бада. Ооба. Кийинки суроого төлөмөсө кечирип койгула. Нет, я хотел бы вернуться вот к вопросу. Жооп бериңиз анан кийинки суроого төлөй. Да. Вы правильно сказали, что вот есть некие вопросы тактического порядка
в применении демократии. Но здесь мы, по-моему, все образованные, думающие люди. Мы понимаем, что сама суть демократии ставит человека на первое место. И это всегда вопрос баланса, свободы и исполнения закона. Это баланс. Бир нерсе түшүндүк да, анда, значит, в повестке дня вопрос дальнейшей демократизации, значит, не стоит, да, в программе господина Темирсариева? Сейтек Мурза, понимаете, масштаб, который вы поднимаете, требует другой рамки, другого настроения, скажем, других участников. Я скажу то, что я закладывал в своих словах. Демократизация, она, мне кажется, неизбежное изменение к успеху. Любое общество, которое уже прошло те моменты роста, скажем, безопасности, обеспечения продовольственной безопасности, роста экономики, каких-то таких базовых функций, оно, конечно, становится демократическим. Оно идет на пути, где главным ресурсом становится человек. И слава Богу, у Кыргызстана вот это парадокс. Нас сама жизнь заставила делать ставку на людей. У нас нет ресурсов, и мы идем именно по пути, где мы неизбежно обречены на успех в демократических процессах. И я думаю, мы заслуженно считаемся островком демократии среди центральноазиатских стран. Кесерес, анда mesela кийинки суроого өтөлү. Ошо Темир мырзанын спичинде ал 3 максаттын бири ошол кайрыл айтты, руханий кайра жаралуу деди да. Сиздер айтып атасыздар, ошол спичти жазганга биз түздөн түз катыштык депчи. Ошондо руханий кайра жаралуу деп негизи эмнени айтып атасыздар да? Сейтек Мырза, я забыл еще один момент упомянуть, то, что подчеркнул Идиль Мырза. Здесь в 2007 году нужно подчеркнуть, что морально-волевые качества именно Темира Сариева меня удивили. Он остался. Когда начался погром, он стоял до конца. И где-то вот это повлияло на мой личный выбор. То есть это не только рациональное мышление. Бул эми негизги суроо да, бул эмне үчүн сиз ага ишенип кеттиңиз деген суроо болуп атат. Видите, дискуссия постоянно туда мы сваливаемся. Это чуть другое. Я же не убеждаю, что... Бул бүгүнкү биздин повесткада турбайт бул. Да, поэтому вы как координатор удерживаете линию. Я туда не хочу сваливаться. Мен айтып атам, ошо кайра айтылып атат. Руханий кайра жаралуу дегенде эмнени айтып атабыз? Бирок мен угуп турдум, кийин киши айтып атат, бирдиктүү улут деп атат. Мен түшүнгөн орусча бул единая нация дегенди айтып атат окшойт, мен оюмча да. Анан бирдиктүү эл деди, единый народ дегиси келип атат да. Анан бирдиктүү мамлекет деди, это единое государство деп атат, единая страна деп. Бирок негизи бул ушу жөнүндө сиз айтып бериңизчи. Абсолютно верно, Сейтек Мурза. Мы здесь видим достаточно глубоких специалистов в вопросах национального самосознания, да, поэтому я перейду на более высокий уровень, да, такой теоретический. Если спустимся то, что понимает, так сказать, среднестатистический гражданин, тогда мы там можем остаться. Но здесь я могу чуть-чуть похвастаться. Я писал магистерскую работу по проблемам кризиса национального самосознания. Вы понимаете, что каждый народ имеет набор ценностей своих. И из этого набора истекает национальная экономика, национальное самосознание, национальная культура. Правильно? Или неправильно? Билбейм анычы. Айталбайм, правильно, неправильно. Вы знаете, очень интересная была лекция недавно, организованная экономическим клубом. Приезжал Переслегин такой, посмотрите в интернете. Это известный футуролог, в прошлом физик-ядерщик. Вот он обратил внимание на очень интересные факты. Каждая цивилизация проживает свой цикл длиной в 600 лет и что-то оставляет. Пример Европы меня изумил просто до костей. На самом деле идет цикл, который народ либо переживет, либо нет. И он подчеркнул, что вы, кыргызы, обладаете каким-то особым свойством. Вы пережили 3 цикла
непонятно за счет какого ресурса, и вы продолжаете существовать. И вы не привязаны ни к территории, ни к языку, ни к крови. То есть в его теории 16 психотипов наций, под которые можно приписать любую нацию, существующую сегодня как бы на планете Земля. Но под эту классификацию мы не подошли. Исследования его показали, что мы больше соотносимся к неким образованиям, как социальным слоям. Но к народу этнические даже кыргызы не так соотносятся, как русскоязычные наши граждане. Понимаете? Вот это очень, чтобы вы понимали, глубокая работа, которой должны заниматься вот именно научные умы, чтобы определить, что такое кыргызстанец в сегодняшнем понимании. Именно этот набор ценностей. И тогда мы можем четко говорить о конкретных духовном возрождении. Но как процесс, он сегодня необходим для консолидации. Без духовного возрождения и без консолидации единый народ мы не получим. Темир мырза, ушул сиз азыр түшүндүргөн мындай илимий түшүндүрмөнү түшүндүбү? Ошого акыл болуп анан ошону түшүнүп туруп айтып атабы же башка нерсе? Ну, если вы мне позволите погрузиться в историю наших с ним дискуссий, одна из первых встреч, которая... Жооп эле берсеңиз кыскараак эле жакшы эле. Азыркы суроогочу. Ну, скажем так, я задал один вопрос. Вы готовы стать Ататюрком? Я обозначил, какой это уровень. Понимаете, нужно объединить два понятия: лидер нации и глава государства. Когда это станет один человек, тогда мы на пути к успеху. Надо было спросить: Темир Эргенбаевич, хотите стать Наполеоном? Он тоже сказал бы да. Все мы мечтаем, все они хотят, все кандидаты. Но дело в том, что вот, например, Идиль Мырза, у вас есть возможность к нему зайти и этот же вопрос я задать. Я заходить не буду, у меня есть возможность ему задавать вопросы в публичном порядке. Вот, допустим, по теме национального единства. Национального единства. Вы знаете, у меня очень хорошие отношения с Темиром Эргенбаевичем. Но дело в том, что формат нашей передачи, мы должны жесткие вопросы ставить, чтобы наши зрители, избиратели, общество сделало информированный выбор. Мы должны напомнить. Мне, например, никакого смысла нету, что там напоминать или там копать, но такой смысл и жанр. Я хочу напомнить, вот, Алмаз, вы говорили про апрель 2007 года. И да, мы все очень хорошо помним, как он стоял на площади, его действительно выдающиеся спортивные, мужские такие качества. То, что он боец, это все мы признаем, все уважаем. Но давайте вспомним, что они стояли в апреле 2007 года и под какими лозунгами они выступали. Под каким лозунгом пришел фронт Феликса Кулова. И почему Темир Сариев и Өмирбек Текебаев разрушили единое движение за реформы. И тогда, когда Алмазбек Шаршенович стал премьер-министром, они вдруг решили поддержать предыдущего премьера и выступить, откровенно говоря, Эмиль, мы с вами очень хорошо помним, под трайбалистскими лозунгами, под регионализмом. Бакиев Кетсин, потому что потому. И тогда наша страна явно стояла на грани раскола, и я не побоюсь этого слова, мы все хорошо помним эти эмоции гражданской войны. И Темир Сариев стоял тогда, и слава Богу, что этот фронт проиграл. И слава Богу, что их всех разогнали. Потому что в случае успеха, там у нас действительно стоял межрегиональный очень сильный конфликт. Вот. Я напоминаю, этот 2007 год вовсе не славная страница из биографии Темира Сариева. Я могу напомнить, под какими лозунгами стоял депутат от Сокулукского района Темир Сариев после 24 марта. В мае 2005 года они устраивали здесь лозунги «Тяхтан келди, жер таратылып атат».
жер кимге таратылып атканын, там, значит, именно, что вот Сокулуктун жери кимге таратылып атканын, тоже явно там другие были лозунги. Понимаете? Мы все это, может быть, забыли, или молодежь, значит, вышла. Но истоки депутата Сокулукского района, Темира Сариева, оттуда растут. Я думал, что он переборол, честно говоря. Переболел. Все мы переболели этим, допустим. И что он стал, там, допустим, общенационального масштаба кандидата. Но, честное слово, Темир Аргимбаевич, я надеюсь, вы увидите эту запись. Ну, вы меня убили просто это окончательно, знаете, в один момент, когда, значит, меня назначили там вот это правительство, исполняющее обязанности министра, Темир Аргимбаевич меня поприветствовал в зале заседания правительства, сделал вот такое лицо, у него высунулось. И он говорит: эй, иди. Значит, там меня назначили на место этого арестованного в то время этого Гимеля, Сабирова. И он говорит, это как раз вопрос про национальное единство. Он говорит: сен эми бияктансың да тияктан түндүктөнсүң да түштүктөн тигил квота бузулуп калып атат дейт да. Я после этого с ним, честное слово, серьезно разговаривать как-то потерял какую-то вот такую то есть человек, смотрящий, ладно бы на кого-то другого, но именно меня, увидевшего и видевшего там не там того-то, другого, третьего, а увидевшего во мне представителя региона, и якобы какой-то баланс будет разрушен. Я вам скажу, вот эти лозунги о национальном единстве, как раз таки, я считаю, Темир Аргимбаевич, представитель вот этого предыдущего поколения, который за 20 лет нашу единую страну, именно под вот этими лозунгами, они этим пользовались, на этом играли, и ырватып, азыркы больной состояние алып келген кишилерден бири. Тилекке каршы урматтуу Темир Аргимбаевич. Тилекке каршы бизде Кыргызстанда келе жаткан шайлоолордо бул маселе кайра көтөрүлчү нерсе болот окшойт. Түштүк, түндүк болуп бөлүнөбүз, улуттар арасында бөлүнүп, жарылып. Азыр биз сүйлөшүп аткан темабыз бул ошо Темир Сариевдин биринчи эң бир улутка кайрылган чоң расмий түрдө сүйлөгөн сөзү болуп атпайбы? Албетте, эми азыр агитация, үгүт маселеси процесси башталды элек. Мүмкүн неме бар, ишенебиз ошол ар кандай сөздөргө, лозунгдарга эми кичине эт кошуп дегендей маани берсе керек. Бирок жана 3 маселени айткан үчөө тең албетте элге жакчу нерсе. Тартиптин тескериси эмне? Тартип жоктук, беспредел. Кимге жаксын? Албетте тартип жагына жагат. Биримдиктен бөлүнүүдөн көрө биримдик жакшы. Бул деген эң оңой, эң көз көрүнүү нерселер. Булардын мааниси кандай болот? Маселе ошондо. Албетте бул ар бир саясатчыбыздын аркасын караганда ар кандай бизде чынында эмесми? Жаңы киши келсин, таза киши келсин дейт. Бирок каяктан эч ким жок таза. Жаңы эч ким жок. Бирок менимче негизинен ошо азыр ута турган кишилердин арасында мен көргөн жокмун азырынча. Бирок ушул биримдик болсун, улут арасында, элибиз арасында билим өлкөбүздүн ичинде биримдик болсун деген менимче бул азырынча бул көп калыптана элек, өнүктүрө элек оңой элге жакчу сөз. Эмир мырза, сиз дагы. Мен дагы кечээ кыска айтылган ошол сөзүндө, тиги саясий партия съездиндеги сөзүндө мындай ойго келдим. Биринчиден, мисалы, мен так логикасын аныктай албай калдым да. Мисалы, кайсыл конкреттүү актуалдуу маселелерге же суроолорго могу тезистеги камтылган басым коюлган эмелер, максаттар таяныш керек да. Мисалы, Эмил мырза айткандай, тартип орнотуунун эмеси тескерисинче эсе бул тартипсиздик. Мисалы, бул кайсы конкреттүү маселеге таянып айтылып атат? Же кайра жаралуу, же руханий кайра жаралуу, же улут биримдиги деген маселелер ошондой эле мааниде. Анан мен дароо эле Google'дан издей баштадым.
мисалы ошол Ак Шумкар партиясынын мурдагы 2010 жылда өткөн парламенттик шайлоодо кандай эмеси, максаттары кандай болгон, кайсы маселелерди көтөргөн платформасында деп. Анан 2011 бир эле документти таптым, ал жерде ошол күчтүү өлкө деген аттууда аталышы менен кичке программасы бар экен. Ак Шумкар партиясынын. Күчтүү өлкө, путь к успеху дейт. Бул ийгиликке, бул эме жана ийгиликке жол, ийгиликке жол. Анан бүтүрүп койсом. Ал кезде 2010 жылы эсиңерде болсо парламенттик шайлоо 2-3 айдан кийин, июнь окуясынан кийин өткөн. Ал маселе өтө актуалдуу болгон. Ошол эле маселе тиги руханий кайра жаралуу улут, өлкөдө жашаган бүт улуттарды башын бириктирүү деген маселе менин оюмча ал кезде дагы өтө актуалдуу болгон да. Кыскасы менин оюмча жаңы мындай тезис болсо дагы жаңы конкреттүү түрдө мисалы реформа деген сөз эме болуп кетти. Кандай механизмдери мисалы так аныкталган жок. Буну мисалы биз макул биринчи жолу болду, саясий партиянын атынан чыкты, макул убактысы жок болду деп кечирсек болот, бирок кийинкисинде менин оюмча бул так механизмдерин, мисалы сиз айткан эки маселе, мисалы тиги тартип орнотуу, анан улуттук кайра жаралуу, мисалы алар 3-4 такыр башка бири-бирине окшош болгон концепттер камтылган да. Мисалы ошол бир эле бөлүктөчү 2010 жылкы программасы менен азыркы айтып кеткен 3 максаты тезистик жактан окшошо экен, окшошпой экен? Эгер окшошсо, биз айталы түшүнөбүз да, бул логикалык жактан ошол эле идеяны кайра эле алып келаттыр Азамат деп ойлоп кетсең болот да. Эгер такыр экөө эки башка болуп калса, демек 7 жылдан кийин пикир өзгөрүптүр деп ойлоп койсок болот. Меники суроо эмнеде болуп атат? Мисалы 2010 жылы тиги маселе актуалдуу болгон. Тартип орнотуу маселеси, улуттарды эме кылуу. Бирок азырынча мисалы дагы башка мисалы теоретикалык суроо бар да. Мисалы эмне үчүн биздин коомдо, коомчулукта биригиш керек деген мындай эме бар да. Кандай десем, парадигма бар. Биригиш керек, коомдо эме кылыш керек. Менин оюмча бул мындай кандай азыркы коомдордо ал маселе мисалы өтө деле актуалдуу эмес. Саясатта бул табигый көрүнүш. Саясатта болобу, коомдо ар дайым ар кандай саясий группалар же социалдык, жарандык группалар ар дайым бөлөкчө өнүгүп келишкен, бири-бири менен эме карым катнашта болчу. Бул табигый көрүнүш деп ойлойм. Да. Азыр эмеси сөздү кийин Элнур айым сизге бергим келип атат да. Азыр Эмир мырза айтып кетти, мурдагы тезисинде күчтүү мамлекет, күчтүү кыргыз деп айтып кеткен экен деп атат да 2010 жылы. Ошол эле сөздү улап кете турган болсом, экономикалык багытта спичинде дагы Темир мырза айтып кетти да. Күчтүү экономиканы өнүктүрүү деген сөздү айтты. Мен бул тырмакчага айтып айтам, бул себеби бул дословно айтылган сөз. Ошол кишинин оозунан чыккан сөз да. Күчтүү экономиканы өнүктүрүү деп айтты. Күчтүү экономика деген эмне? Сиз Лондон экономика мектебин бүткөн ажиз катары бизге бир аз чечмелеп бере аласызбы? Күчтүү деген ушундай термин барбы өзү? Мен күчтүү дегенди эмес, можно сказать, стабильная или инклюзивная, да? Күчтүү деген эмне деген ой менен айтканын чындап айтканда билбейм, бирок менин оюмча, менин өзүмдүн түшүнүгүм боюнча күчтүү деген бул когда стабильный рост, не только рост в количестве, но и в качестве, да, получается. Это обеспечение работой, это снижение бедности, это индустриализация экономики, не только упор на сельское хозяйство, то, что у нас делается, да, сейчас. Это более такое, как бы критики говорят, что Кыргызстан, то есть многие развивающиеся страны это проходят, что сразу с аграрной экономики переходят на экономику услуг, да,
Кыргызстане происходит то же самое, да. Мы, не проходя через этап индустриализации, мы сразу переходим на услуги, да, что является проблемой. Поэтому нам нужно поэтапно переходить с аграрной экономики на развитие индустрии, то есть это как бы это хорошо, что делается упор на легкую промышленность, да, но здесь тоже как бы с вступлением в таможенный союз стоит вопрос о том, насколько мы будем конкурентоспособны по стоимости, да, потому что мы теряем как бы преимущество с Китаем, да, с импортом сырья. Насколько мы конкурентоспособны по масштабам, насколько далеко мы можем выйти на рынке, например. Хорошо, мы можем обеспечить Центральную Азию, Россию, а дальше можем, как бы, масштабы экономики как бы не позволяют нам, да. Другой вопрос. У нас идет несовпадение на рынке труда, то есть предложение на рынке труда не совпадает со спросом, да? У нас готовят тех кадров, которые в принципе в экономике не востребованы, поэтому у нас идет огромная безработица, поэтому что бы я хотела видеть, да, в программе кандидатов в президенты, это четкие планы, какие отрасли они будут в приоритет ставить, насколько это будет как бы обеспечено подготовкой кадров со стороны предложения труда. То есть нам нужны хорошие реформы в образовании, получается. Что еще? Вернемся к сильной экономике, да? То есть это получается больше Кыргызстанда, у нас больше получается упор делается на притоки этих переводов от мигрантов, да? У нас очень большая зависимость от мигрантов и очень большая зависимость от Кумтора, да? Это очень нестабильно, потому что мы будем зависеть от экономики России. И поэтому мы должны больше упор делать на развитие внутреннего потенциала и как бы диверсификацию экономики. Вот тогда будет сильная экономика. Мындай суроо бар да, мен айтып атканым, негизинен биз дүйнө жүзүндө өнүккөн экономикаларды карап көрсөк, негизинен айыл чарбасына басым кылган мамлекеттер негизинен кедей болот экен да, бардыгы эле. Өнүккөн өлкөлөрдө анча мынча исключениялар бар, exception кейстер. Бул Германияга окшогон мамлекеттер. Бирок көпчүлүк өлкөлөрдө, өнүккөн өлкөлөрдө шаардыктар 90% калкты түзөт экен да. 10% элдер айылда жашайт экен. Айылдыктар көп болгон сайын, биз жүгөр эккен сайын, буудай эккен сайын, биз кедей болуп кете берет экенбиз да, помидор эккен сайын. Тетирисинен биз буудай, помидор, картошка экпей, индустрияга кетип, же болбосо тейлөөгө кетип, кылсак биздин экономикабыз өнүгөт экен да. Биз бажы биримдигине кирип аткандын логикасында биз негизинен картошкөнү, буудайларды мындан ары көбүрөөк эгип, экономиканын структурасын кайра айыл чарбага ориентация кыл дегенге алып келип атат да, мисалычы. Бул жагынан кандай пикирдесиз? Айыл чарба менен негизи бир өнүккөн өлкө болсок боло алабы, күчтүү экономика болсок боло алабы? Болсо болот, бирок бул деген это зависит от того, как мы построим, да. Сельское хозяйствода деле инновацияларды киргизип, эгерде биздин продукциябыз башка өлкөлөргө чыкканда конкурентоспособный болуп и какие-то там, не знаю, скажем, как, например, Испания, да, они обеспечивают весь Европейский Союз, да, сельскохозяйственными продуктами, да. Ошол сыяктуу кылып, которые будут конкурентоспособны, при этом у нас будут использоваться не только механический труд, но при этом как-то внести какие-то инновации в производстве, в технологии, чтобы это соответствовало международным стандартам. Ошондой болсо можно, да, но мен оюмча азыркы эмнеге сельское хозяйствого упор жүргүзүп атат, потому что у нас очень большая доля бедности, да, а где бедные люди проживают, это в сельских местностях. А как этих людей поднять, это с помощью как бы поддержки сельского хозяйства, да. Как бы мен бун жагынан түшүнөм, конечно, но это должно быть как бы уже ал жагы поэтапно, да, ал жакты
проекты кичине неме кылгандан кийин уже можно как бы поддерживать уже как бы на следующем этапе уже больше поддерживать индустрию, да, промышленность. Алмаз мырза, сиз өзүңүз айтсаңыз, ушу күчтүү экономиканы өнүктүрүү дегенде күчтүү экономика деп эмнени түшүнүп атасыздар? Вы знаете, я вот с опозданием поблагодарю все-таки за дискуссию, которая вот здесь у нас возникла. Слушая предыдущих выступающих, очень много ассоциаций и мыслей возникает. И вы знаете, очень важно нам прийти к какому-то консолидированному мнению. Да? Вот это очень важно, чтобы мы осознали, что мы подразумеваем под разными словами и какие цели ставим. Очень важно, что мы должны смотреть на полномочия президента. Первое. Значит, он не может заниматься хозяйствующими вопросами. Это не в его компетенции, но в его компетенции это внешняя политика. Конечно, мы понимаем, любое производство, которое здесь возникает, или услуга, или товар, он нуждается в рынке сбыта. Вот. Интеграция Евразес, ШОС, ВТО — это те шаги, которые мы предпринимаем и пытаемся предпринимать, чтобы расширить возможности наших внутренних производителей. Но я бы более глубоко рассмотрел вообще направление интеграции. Вы знаете, интеграция, она нам и необходима и в Ферганской долине, так как это особый регион. Всего 22 тысячи километров, да? А население больше, чем в Казахстане и в соседних странах. Там нужно интеграцию взять как за инструмент обеспечения политической стабильности. И когда мы говорим о сильной экономике, я бы чуть-чуть перенаправил, все-таки мы здесь специалисты, такого понятия, как сильная экономика, у экономистов очень редко сходит с языка. Есть такое понятие, как вы сказали, развитая экономика. Вот концепция развития. Да. Именно из речи я это и беру. Вот он именно говорил о развитии. Вот ситуация в чем? Мы должны разобраться, что мы понимаем под развитием. Я скажу лично, что я думаю по этому понятию. Развитие — это обеспечение ассортимента. Это вот в советское время мы могли прийти и там купить условно там, ну или поехать в один пансионат, или купить либо белого цвета там машину, либо там черного, допустим, и только одной марки. Сейчас у нас есть весь спектр, ассортимент, понимаете? И возникает развитие. И вот с точки зрения развития нам нужно крепко подумать, куда мы хотим прийти. Вот и у Кыргызстана есть идеальные сейчас условия, когда действительно вот эта интеграция в 150-миллионный рынок может определить наше место. И именно так мы можем наработать наши сильные стороны. Понимаете? И так не получится, что теоретически мы вступили и все стало хорошо. Нет, ну вот всегда, подождите, Идель, я доскажу одно слово. Сейчас обсуждаем Темира Сариева обсуждаем. Мы не теоретически обсуждаем, мы Темира Сариева обсуждаем. Вот господин Сариев был министром экономики. Идель, можно я закончу свою речь? Министром экономики можно я он был. Свою речь? Можно? Нет, формат передачи должен быть такой. Хорошо. Я считаю так, если вы меня прерываете, значит вы не уважаете мое мнение. А это совсем другая плоскость. Да. Давайте задумаемся о том, какие плюсы, кроме минусов, мы можем получить через интеграционные процессы, допустим, Евразес. Мы уже получили исключение наших мигрантов из черного списка. Это намного улучшило их ситуацию. Поступление от них, вот буквально, по-моему, 3 дня назад, соответствующее ведомство обозначило, что 695 миллионов. То есть по сравнению с предыдущим периодом это возросло. Третье. В августе зайдет 12 техрегламентов. То есть мы хотим, не хотим, мы должны будем подвести под определенные стандарты нашу экономику. Дайырбыз бу ошого? Сейтек Мырза,
В наших руках только либо стоять, ничего не делать, либо двигаться. Я за то, чтобы двигаться. Конечно. Идет. Нет, я не говорю, что сегодня. Я говорю, что процесс пошел. Ну вы же видите, огромная работа идет по поводу, допустим, мясной продукции. Идет уже регистрация всего скота, по ТАЛАСу закончили. Мы идем к сертификации скотобоин. Мы идем к пониманию, какой товар может быть востребован на рынках России и Казахстана. Понимаете, мы вступили в рынок. Никто нам не поможет, не придет, как в советское время, построить завод и скажет, вот выпускайте, и Латвия будет забирать, допустим. Сегодня мы сами согласились на рыночную экономику. И нам дают все послабления, о которых мы заявляем заранее. Это инвестиции в инфраструктуру. То есть счастье в наших руках. Счастье в наших руках. Вот, уважаемый господин Исанов, вы много говорите о такой теоретической плоскости. Мы вас очень уважаем, ваши теоретические вот эти и ваши программные идеи, вот то, что вы заявляете. Но давайте спустимся на землю и посмотрим конкретно на ситуацию с конкретным кандидатом Цариевым, который, будучи министром экономики, как раз таки дерегулировал и отменил все тех регламенты. Во-первых, помните, мы всегда же говорили про либерализацию, что давайте отменим весь госконтроль над этими, сократили столько госуслуг. Он всем этим, значит, занимался. Потом, когда пошла интеграция, когда вот поставлена была задача вступить в Евразес, я считаю, что совершенно провально министр Сариев, затем премьер-министр Сариев провел переговоры по вступлению. В то время, когда по многим, вот этим рамочным соглашениям Казахстан, Беларусь, вот тот же рынок строительных услуг, рынок аудиторских услуг, они для себя исключение, что они вступают, открывают свои рынки к 2025 году, к 2020 году. Мы полностью рынок услуг, я уже не говорю про рынок товарный, мы полностью все это раскрыли, и все это уже сейчас не то, что уже товарный. Вот мы всегда говорим, что наш рабочий ресурс. Мы уже по рынку услуг, мы полностью все открыли, еще предстоит серьезный разговор. И дальше заметьте, вот мы говорим про те 12 регламентов, мы о них знали уже сколько лет назад? Давно. До сих пор не принято. Отмененные техрегламенты мы теперь также героически, их сейчас должны принимать. И это уже провал, уже Сариевский продолжил провал, затем после него был, это Джейнбековский, до него Атарбаевский. То есть вот это все полная дезориентация, непонятно чего. Потом вот всегда любили говорить наш Сариев и Атамбаев про 150 миллионный рынок. Вот 150 миллионный рынок, он откроется, мы туда войдем. С чем мы вошли? Господин Тариев, ответьте нам, при вас какая индустрия, какой завод, кому вы дали какие-то либо льготы, создали условия, дали кредиты, поддержали для того, чтобы мы на этот 150 миллионный рынок вышли, с каким товаром? А вопроса нет, ответа, понимаете? И сейчас мы еще какие-то на уровне лозунгов говорим. 1 минутыңыз қалды, 15 секундтан. Дагы айтылган сөздөргө кошумча бир нерсе, албетте Евразийский экономический союздун саясий өңүтү, саясий жагы. Киргенден бери биз кече жакынга чейин канча дооматтарды келтирип аттык, кайра эле ошол боордош Казакстан жолду тосуп койду деп, же Россия кайсы бир товарларыбызды киргизбей койду деп. Эми тех регламенттери бир жагы, эми мындай реалдуу карап келгенде көбүн эсе ушу кайра эле биздин базарыбыз ачылып калып, бизде бар нерселер тияктардан арзаныраак келип калып, биздикилер сата албай жатты да. Ошол чегара жабылды деген маселеде эле карап көрсөк, кайра эле саясий деңгээлде дагы бир нерселер болуп аткан. Бизге азыр айтылып атат да, 150 миллиондук базар ачылып атат дейт. Ошол учурда биз Кытай менен мисалы соодабыз азыр кыйынчылыкка 1,5 миллиард же болбосо башка дүйнө менен. Ситек мырза, можно я заключить? Азыр тура туруңуз. Кандай деп ойлойсуз бул жагынан?
Менимче 150 миллион деген өтө жакшы баа, жана бирок мырза айткандай базар деген бул бизди ача коюп эле койнуңа кере кой деген жок. Биз даяр эмес болчубуз, жана биз жакшырап ойлогон жокпуз. Эмне сатабыз ошол базарга? Ал базардан бизге кандай товарлар келет дегенде бизде көбүнесе жакшы анализ болуп жүргөн жок. 15 секунд. 15. Эгер суроо мисалы Евразия экономикалык биримдигин алкагында интеграцияны күчөтүш керек деп программасында камтылбадыбы? Менин оюмча бул саясий жактан дагы, экономика жактан дагы канчалык деңгээлде ишке ашырса болот экен менин күмөн бар. Анткени бул биздин Кыргызстандын бул уюмдун ичинде, биримдиктин ичиндеги ролу, таасири бул өтө кандай десем, минималдуу. Бул жерде көп суроолорду канчалык деңгээлде, мисалы Орусия 5% менен экономикасы ошол ЕСке кирген өлкөлөр менен эме кылат экен, соода эмесичи. Бул Орусиянын саясатына түздөн түз тиешелүү. Эгер алар кааласа, мисалы бир аз кеңейтебиз, көлөмүн, соода сатык көлөмүн өстүрөбүз десе, анда интеграция маселеси күчөйт. Эмесе урматтуу коноктор, бүгүн атайын убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге чоң алкыш. Чындап эле дагы мындан ары тереңирээк талкууласак болмок, бирок тиле каршы убактыбыз ушуну менен аягына жетип келди. Эмесе мен Сейдак Ачкынбаев бүгүнкү саясат жана турмуш көрсөтүүбүздүн алкагында Темир Сариев мырзанын спичин тезистик түрдө талкуулаганга аракет кылдык. Эмесе кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.